Номер 3-чү үй-бүлөлүк дарыгерлер тобунун кызматкерлери айылдын китепканасында калкка медициналык кызмат көрсөтүүдө. Совет Сай, Кара Үңкүр жана Ажек айылдарынан келген жарандарды бир бөлмөдө кабыл алуу жүргүзүлүүдө. Бул абал бейтаптар үчүн да бир топ ыңгайсыздыкты жаратууда. Чатка байланыштуу азыр бизди медиктер Совет айылынын библиотекасында бизди көрүп атат. Мен дарыланып атканыма 5-6 күн болуп калды. Кишине бардык нерсе бир жерде кишине ыңгайсызыраак бир. Ушул жерде иштеп аткандарга да ыраазылык билдиребиз. Кишине ыңгайсыз болсо эми бизди кабыл алып карап атышат. Аталган мекеменин имараты ашарыкмасы менен курулуп, имарат тар болгондуктан эски имаратты капиталдык ремонтто жана кошумча имарат куруу максатында Аристин Касаминг долбоору аркылуу акча каражаты тартылып, учурда курулуш иштери жүрүп жатат. Эскилиги жетип, мындай иштеткенге мындай адамдарга тарыраак болуп калган да биэлер мурундары, анан адам көбөйүп кеткенине байланыштуу анан ушул Арис тарабынан 6,5 миллион сомдук чакан долбоорду утуп алып ушул бүтүп калса, Кудай кааласа элдердин анчалык ушуна биэрде келип дарылануучу Ажек айылынан келет, Кара Үңкүр айылынан келет, ушул жердеги Совет Сай айылынан келип дарыланат. Ушуларга шарт эң жакшы түзүлүп, жакшы иш болуп калат экен, Кудай кааласа. Жаңы пункт 8 бөлмөдөн турат. Зарыл болгон техникалар жана эмеректер менен камсыздалат. Заман талабына жараша бардык шарттарды эске алуу менен курулууда. Ысык суу, мустак суу бардык условиясы мененчи. Жакында Кудай кааласа алда бүтөйүн деп калды. Ал бүтүп калса өзүбүздүн элге да жакшы да. Ыңгайлуу шарттар менен иштейбиз да. Ушул убакка чейин ошо аварийный акыбалда ошо КСУда иштеп турганбыз да. Элдерибиз да ыраазы, биз дагы ыраазы болуп атабыз. Жаңы фельдшердик акушердик пункт октябрь айларында ишке киргизилүүсү күтүлүүдө. Диана Райымжанова, Бекмамат Алишер уулу, Алабука району.